Москва шаарында кардардын унутуп кеткен капчыгын кайтаруу үчүн аны 8 саат күткөн кыргызстандык таксист Кайрат Тинжемешевге унаа берилди деген маалыматка комментарий берди. Буга чейин бир нече жалпы маалымат каражаттары кыргыз жигитине башка такси кызматы унаа берип, өзүнүн компаниясына иштөөгө чакырганын жазган болчу. Мындан улам Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысы Тинжемешев менен байланышып маселенин чын төгүнүн билди. Бүгүн ошол такси компаниясына барып сүйлөшүп келдим. Эгер жумушка орношсом, бир айга акысыз унаа берип жана кардардан түшкөн акчадан пайыздык төлөм албай турганын айтышты. Сунушту дароо кабыл алган жокмун. Алардын системасына көнүп, иштеп кете аламбы деп ойлонуп жатам. 3-4 күндүн ичинде жообун берем. Бирок азыркы иштеген компаниядагы ошол окуядан кийин бир айга пайыздык төлөмдөн бошоткон. Ага чейин ар бир кардардан түшкөн акчанын 22% кармап турчу, деди Тинжемешев. Ал учурда айдап жүргөн бирөөнүн менчик унаасына айына 40 000 рубль ижара төлөйт. Күнүнө тапкан таза кирешеси 2 000 рубльдин тегерегинде болорун белгиледи. Эскерте кетсек, узаган жумада кыргызстандык таксист Москвада кардардын унутуп кеткен капчыгын кайтаруу үчүн аны 8 саат күткөн деген маалымат КМШ өлкөлөрүнө тараган. Мындай кабар кыргызстандыктардын жүрөгүн жылытып, сыймыктандырды.